Муса калимулла, Муса пайгамбар, Аллах Таала менен туурадан туура сүйлөшкөн улуу пайгамбар. Жабраил алейхисаламдын ортомчулугусуз, Жабраил алейхисалам жок, туурадан туура Аллах менен сүйлөшкөн Муса калимулла, Аллах менен сүйлөшкөн Муса дейт. Муса пайгамбар Жаратканга жалбарып бир күн мындай дейт: «Рабби, я Рабби, хал акрамта ахадан мисла ма акрамтани бихи, лакад асмa'тани каламук». Эй, Раббым, мени сыйлагандай эч бир инсанды сыйладыңбы? Мага өз үнүңдү угуздуң. Аллах Куранда айтат: аузу биллахи минаш шайтанир ражим, ва калламаллаху Муса таклима. Аллах Мусага сүйлөдү бир сүйлөгөндөй, ал менен сүйлөштү. Я Муса, инни истафайтука алан нас. Аллах: «Эй, Муса, адамдардын арасынан сени мен пайгамбар кылып тандап алдым. Бирисалати, элчиликти аткар деп пайгамбарлык кылдым. Ва калами, жөнөкөй эле пайгамбар эмес, пайгамбарлардын арасында туурадан өзүң менен сүйлөштүм. Берген нерсени алгында Аллах Таалага шүгүр кылган бенделерден болгун», — дейт. Муса алейхисалам дагы кайрылат: «Я Раб, хал акрамта ахадан бимисли ма акрамтани бих, асматани каламук». Эй, Раббым, мен сенден суранарым, менден башканы да мендей сыйладыңбы? — дейт. Аллах: «Сени адамдардын арасынан пайгамбар кылып тандадым, туурадан туура сүйлөштүм, берген нерсени кабыл кылып шүгүр кыл», — десе, «Я Раб, менден башкага да ушуну бердиңби? Мени сыйлагандай башканы сыйладыңбы? Ошону уккум келет», — дейт. Фақал Аллах азза ва жал, Жараткан Аллах табарак ва таала Муса пайгамбарга мындай дейт: «Инна ли ибадан, я Муса, ухрижухум фи ахири заман». Эй, Муса, менин бир бенделерим бар, аларды акыр заманда чыгарам, алар акыр заманда келет, аларды сыйлаймын. Бишахр Рамадан, Рамазан айы менен аларды сыйлаймын, — дейт. Эй, Муса, менин үммөтүм бар, менин бенделерим бар, акыр заманда келет, аларды Рамазан айы менен сыйлаймын. Рамазан айында мен аларга кан тамырдан да жакын болом. Мен сени менен сүйлөшкөн кезде арабызда 70 000 парда бар эле, дейт. Сени менен сүйлөшкөн кезде 70 000 парданын артынан сүйлөштүк, дейт. Мухаммад алейхисаламдын үммөтү Рамазан айында орозо кармаса, алардын эриндери суусагандан агарса, жүздөрү саргарып кетсе ачкалыктан, алар ифтар кылган кезде жанагы 70 000 парданы ачып саламын, дейт. Я Муса, туба лиман аташа кабидух ва жаа батну фи Рамадан. Эй, Муса, бактылуу болсун, бейиштин Туба деген жерине кирсин кимде ким Рамазан айында чаңкап, курсагы ач калып, Аллах үчүн орозо кармаган болсо, дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адамдын бул парда ачылат деген сөз, дубаларыңыз кабыл болот. Дубалар кабыл боло турган кез, орозо туткан адамдын ооз ачар кезиндеги дубасын Аллах Таала албетте кабыл кылат. Мен ал бенделеримди, менин ыраазылыгым үчүн орозо кармаган бенделерге бере турган сыйлыгым кыяматта менин рахматыма менен бейишке кирет. Алардын тамак жебестен орозо кармаган кездеги ооздун жыты өзгөрүп калат, ошол жыт мен үчүн, дейт, мисктен да жакшыраак анын жыпар жыты, дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, استوجب عندي ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Пайгамбар айтат, Муса алейхисаламга улантып Аллах Таала: ومن صام يوما في رمضان, ким Рамазан айында бир күн орозо кармаса, истаужаба инди, ага важип болот, ма ла айнун раат, көз көрбөгөн, кулак укпаган, адамдын элеси жетпеген ошондой бейишти насип кылам, дейт. Аллах табарак ва таала баарыбызга ошол бейишти насип кылсын. قال يا موسى يا ربي акримни бишахри Рамазан мисла ма акрамта уммата Мухаммадин саллаллаху алейхи вассалам. Муса пайгамбар бул сөздү уккандан кийин: «Эй, Жараткан Аллахым, мага дагы Мухаммад алейхисаламдын үммөтүнө насип кылган сыяктуу Рамазан айында орозо кармооду мага да насип кыл», — десе, Аллах Таала айтты: «Бул Мухаммад алейхисаламдын үммөтүнө гана хас, Мухаммад алейхисаламдын үммөтүнө гана таандык», — деди.